Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Бүгүн сатууда зор кунан чыгат экен, туугандар. Бойлуу, жеңил, мындай курч экен. Айдап койчу битте. Өтө жеңил экен амачы. Тарбиясы зор ама. Зорбу, ака? Тарбиясы миң. Кудай кааласа, Айт мырза акабызден чыгып атат. Азыр маалыматын жакшы кылып алабыз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, лайктан басып, комментарийден жазып, жакшылап колдоп турабыз. Анда эмесе, ака, маалыматты баштадык анда. Бул каяктан келди? Линиябы же кандай бул? Линиясын билбейм, Базар Коргондун парсезин экен. Мурат деген укам бар эле, ошондон алдым. Пайдаланышка буягы. Пайдаланышка. Бирок ама вообще зор экен. Жакшы нерсе экен бирок, ака. Мүчөсү, төрт путу, калапайчасы баары келишкен экен да. Ака, жеңилдиги дагы жакшы экен, а? Жеңил дагы, анан ошого атайын бирөө жарым алып ат кылсын деп чыгарып атам да. Ака, бою канча чыгып калат эми мунун? Боюн билбейм эми. 1,50ден өйдө. 55тин тегереги болуш керек. 1,50ден өйдө, бирок, ака. Өйдө. Узун, жоон. Окей. Акыры. Таза кунанбы, ака? Кунан, кунан. Таза кунан. Жазга пышты чыгып атабы же кандай болот, Чыгат ака? да жазга. Жазга пышты чыгып атат мынакей, машалла, жанар. Арген алып келип, биздин алдыбызга токтотосуң, а? Алып кет, тишин дагы тарт. Тишин тартып анан. Окей, машалла, жанар. Төрт путун тарт, бар жогун тарт. Так, жаныбар. Окей. Тиши деле. Эмне кылып? А, болду, ака. Эки тиш. Хош. Кичине алды бастырып кой. А? Машалла, жанар. Сорларын тарткын, курсак талап, бар жогун тарт. Болду, зор экен, ака. Жеңил, зор ат болот экен, а, кудай кааласа, а? Көп тартпай. Болду, ака, мунун маалыматын айтып эле койдук окшойт. Жоош, колго караганда жоош, а? Аха. Така пака, кыскасы, бир ат кылып мине турган өспүрүм экен да, ака, а? Ооба. Машалла, жаныбар. Өнчү кыла турган нерсе да. Бул бирөө жарымга элчи болуп калат. Кудай кааласа, энчи болгудай эле экен. Көкүрөк баш зор экен амачы. Көкүрөк сорларын бир айланып Жеңил. тарткан баштарын. Кунан жайында экен ама. Хош, ака, баасы канча болот эми мунун? Баасын базар цена эле 180 миң. Баасы 180 миң сом, туугандар, мынакей. Эгер өспүрүм жаккан болсо, акабызга дагы чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот мынакей. Өспүрүм зор экен ама. Машалла. Тегерет койсун оңго солго, а? Оңго солго буруп койчу. Тарбиясы келген бар жогу. Болду, токтот. Болду, ака. Болду анда, ака. Базарыңызды берсин, жакшы сатып алың. Эгер бир себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын, жаныбар.